Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 3 апрель, Өзгөн мал базарындабыз, жылкы базарда. Буюрса, буга чейин биз чабар аттарды тартып өттүк. Ал эми азыр кунандарды, өспүрүмдөрдү, рабочий аттарды тартып көрсөтөбүз. Бүгүн Өзгөндө күн ачык болуп, базарга түшкөн эл дагы көп, жандык дагы буюрса көп эле түшүптүр. Азыр ушул катар маалымат беребиз. Алар мына ушул өспүрүм күзгө бышты болот дейт, кечкиген. Акчасы 120 000 сом, кеми бар деп атат. Породасы дончак. Бул үстүнөн көрсөтүп коеюн, астынан көрүнүп алат. Беш кашка дейт, беш кашка деп. Мына төрт бут кашка, өзүнүн да кашкасы болот, ошону беш кашка деп коет билгендер үчүн. Биздин Ош тарапта ошондой дейт да, беш. Башка жактарда беш кашка деген эме жок экен. Анан мына ортодо кайсы өспүрүм багып атат экен, ат багып атат экен да, көк. Кайсы, мынабы, мынабы экен же бышты? Жана кача? Караң, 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 ана эмне деген бул тай? Биздин Жок. Делип салды да бизди. Барону буяка алып келбей эле болду. Мына көк, мына ушул көк багып атат экен. Канча? Алмасам мен. Айтылышы же берип атабы? Азыр берип койдубу? 350 000 сом берип атат экен мынага. Эмне болду, бердиби? Породасы кандай экен, ака? Алайын деп багып, ушул акаларыбыз алайын деп атат экен, булар көрүп атат экен. Бою канча экен? Бою ченебек. 1,60тан жогору, 1,70ке жакын окшойт, а? 1,70 чыгып экен, а? Биз 1,77 чыгып калмаса, 1,70 чыгат дейт. Бир болду. 350 деп атат. Канча дедиңиз? 350ге кеттиби? 350 болдубу? 350ге. Элдер бар, кишилер бар, салбай эле коеюн. Мына ушул 350 000 сомго сатып алынды. Бышты экен дейт. Чоң экен бирок жаныбар. Канча деп турасыз айтылышы? 150 болдубу? Жок, акчасы канча дедиңиз? 550 же? Ошо 350ге сатылыптыр. Мына ушул бышты кетти. Базардын алды болду. 350 000 сомго сатып алып кетти. Мына. Кетти. 350ге алынды. 350ге кетти. Эми биз бияктан дагы өспүрүмдөрдү сурайлы. Өспүрүмдөр кандай болуп атат экен? Өспүрүмдөрдүн дагы сурайлы. Канча болуп атат экен? 250 000 кеми. 250 000. Жашы? Жашы бышты. Бышты. Польшадан келген. Энесинин Польша. ичинде. Польшадан келген дең, а? Бою 1,62. Бою 1,62. Польшадан келген. Көрүңүздөр. Номериңизди айтып коесузбу? 0700 09 01 04. Ушул номерге байланышыңыздар. Бышты экен. Көрөсүздөр. Бул канча? 150 000. 150 000. Жашычы? Бышты экен бул дагы. Канча сурап атат, ака? Базарбы? А, Ар кыл сурап. Ар кыл сурап атат. Породасы кандай? Карабайыр эле. Номериңизди айтып коесузбу, ака? Кызыгып калгандар болсо? Сатылат. Сатылып кетет. Клиенти келип атат дейт. Ассаламу алейкум. Канча дедиңиз? Тартпайды. Жок, адам эмес, аттын өзүндө. 200дөн. Ана чоң, а? Кичинесичи? 150. Жашы канчадан болуп калды, ака? Жашы 1,5 жашар. Наркы? Үч болуп калды. Кунан бул кататай. Ушундай. Болду. Жерде дагы аз катар. Өспүрүм канча болуп атат, ака? 200. Породасычы? Карабайыр, өзүң карабайыр. Жашы канча? Полторашка. Кататай экен алар. Караңыздар. Негизи жакшы экен, жоон жол бул дагы. Канча дос, ака? 120 000 сом. Жашычы? Кунан, жазга кунан. Кунан болуп калыптыр. 150 000 деп атат. Канча болду, ака? 90 000 кеми бар. Жашычы? Полторашка, кататай экен. Жок, сиз тартпай эле. Биз эми катардан рабочий аттарды сурай берели. Канча болду, таба? 100. Жашычы? Кунан? Кунан экен. Иши барбы? Салынган ишке же? Жок. Иши жок. Тарбиялаш керек экен, үйрөтүш керек экен. Канча болуп атат, аба? Канча деп атасыз? 75 миң сом кеми бар. Жашы канча болуп калды? Бышты. Ишке салынганбы? Жок, миндик жайлоо. Миң жайлоого минилген экен. Мына. 75 кеми бар деп атат. Тайдан канча деп атасыз, аба? 75. Калта тайбы же кунан болуп калдыбы? Кунан болуп калды. Канча болду мингениңизге? Көптөн бери эле минесизби? Минип жакшы эле үйрөнүп калганмын деген. Жакшы эле үйрөнүп калыптыр, а? 75 кеми бар деп атат. Эл көрөт, күлбөй сүйлөң. Аз катар сурай берели. Ооба. Канча болду, атака? Силердикиби? Бул жак канча болуп атат? Азыр ошол жактан өтөлүчү. Артына тартпай эле койгула дейт. Мына жерде дагы рабочий аттар сурайлы. Мына ат канча болуп атат, ака? Рабочий. 70. 75. Иши бар экен? Иши жок болуш керек дейт. Кунан. 75 кем бар дейт. Атаңгачы тайымды. 76 болду. 5 5. Ал 65 болду. Дыйканга болот. Алындыбы? Алыныппы? Алдым дейт. Так, мына мен кайным жана Жалал Абадтан келип тур. Эй, ютубчу бул алиги. Ютубка чыгарат. Байтыбы? Байтыбы, байтыбы. Алдыңызбы, аба? Алды, алды, 65ке. 65ке? Алыптыр. Мына ушул ат 65 миң сомго сатып алынды дейт. Рабочий ат экен. Иши бар бекен, аба? Бар деп. Кой кой айдаганга. Кой пой айдаганга болот дейт. Иштин аты. 65 миң сом болуптур. Канча болуп атат? Адам барды деле билбейм. 120 миң сом. Жашычы? Адамын тарт дейм мен. Жашы? Адамын тарт. Жашы. Жашы жаңасы экен. Көрүңүздөр. 80ге ала. 90го дагы болду дейт. Эле тартпа. Мен жок. Оо. Там там сурабайлы. Сурабайлы дейт. 80 берип атат. Бер деп, болобу деп. Канча болду, атакат? Канча, аба? 80 миң. Жашычы? 3 асы. Иши кандай, аба? Иши бар дейт. Араба кош кете береби? Кете берет. Кайсы кетти? Мына кеттиби? Канча кетти, ака? 70 тоголокко кетти. Жашы канча эле? 3 асы. 3 асы ат. 70 миң сомго сатыптыр. Жакшы, соодаңыз берсин. Алар жорго издегендерге мына ушул төртөө, мына ушул бешинчиси жалдуулар бардыгы бешөө тең жорго экен. Көрүңүздөр. 65-75 миң сомдон кеми бар. Чоң кичинесине карап болот экен. Мына ортодогу чоң канча ушул? 85 кеми бар. Мына кичинекейи. 65. Ушул 65. Жорго, а? 65 миң сом кеми бар. Номерин айтып койсуң кам? 76 менен 79 49 79. Ушул номерге байланышсыздар. 5 жоргонун бирөөсүн карап, өздөрүгө жакканын тандап алсаңыздар болот экен. Көрүңүздөр да. Ушул 65тен 85ке чейин чоң карасы 85 жалаң жорголор экен. Мына чекеге бүт сатып алып байлап койгондор экен. Бул жерде бир ат сал шоктонуп атат. Хулигандык кылып атат. Мына ат. Ч, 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 ч. Канча болуп тура? Ана аттар энерге туруп алып, бүт формасына чыгып, дал турушат мына аттар тизилип. Мына ушул 77 миң сомго сатып алыныптыр. Бир мынасы. Ал эми экинчиси 83 миң сомго сатып алыптыр мынаны. Экөө сатып алыптыр. Байлап коюптур. Мына ушундагылар, бүгүн биз Өзгөн базарынан рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү тартып көрсөтүүнү аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.